Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Мына, ака, кудай кааласа, иншалла, мына азыр ушу могу ичи уже почти бүттү десек болот, бүттү, иншалла. Баардыгы килемдеринен бери бүттү, иншалла. Жакшы, бул жактар бүтүп, жакшы болду. Эми азыр расход бизден, бизге азыр кичине боло турган жери бар, кичине кылыш керекпиз. Биздин азыр могул жерге кажаткана гана жетишпей атат да. Иншалла, кажатканасы таараты менен кылып жасап алсак, ошол бизге кичине бир эме болот. Мына намазкананын бул жагында, анан кийин мына могул жерге, мына могул жерлер ушу шыбак кылыш керек, буларды сыртын шыбак кылып жабыш керек, иншалла. Ушундай, ака, эми ушуну көрсөңүз болот. Мына эки жамбаш ушул жактарын, ону жерлерди тособуз, өзгөртүп, ушундай кылыш керекпиз дагы, өзгөрүү дагы киргизе бериш керекпиз, иншалла. Адам тарабынан, иншалла, көп болду. Азыр башталышы жакшы эле болуп атат, келип атышат, иншалла, баардыгы нормасы келип атышат, жакшы эле. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Мына, ака, могул жерде өзү крантыбыз жакын, мына жамбаш эле крант, ака, мына оңой эле. Мына ушул жерге болот. Пример, биз ойлоп атабыз, бир 25 000 ушундай кетип калат деп ойлоп атабыз. Туалет немеси менен кылайлы деп атабыз. Кандай десек, баягындай туалет алгыч жерлери менен кылып жасап коелу депчи. Ушул жерге бир 25 000дин айланасында кетет, иншалла. Анан эшикти келсек, эшик алынган, ака, эшик бүгүн коюлат. Эшик кечке кеч калып кетип, кое албай калдык эле. Анан ошо бүгүн коюлуп, иншалла, бүгүн бүтөт эшик. Ич жагы, иншалла, полный бар, бүткөн, карызы жок. Карызыбыз эч кандай бирөөдөн болбоду, карыздарды ошо төлөп бүттүк, төлөм бүттү. Улан эме кылып, полный балдар жардам берип, аяк бияктан акчалар келип калып, ошолор менен кутулганбыз. Ошол азыр бизде ушул жер эле, ошол туалет менен эле, ушул кичине мына чек ара тосо турган жерлерибиз эле калды. Бөлөк жактарыбыз жакшы, иншалла, баары бүтүп калды. Ошол эле бизде ошо бир туалет кайгы кичине кыйнап атат бизди. Туалет азыр ошо башында туалетке эмес, биринчи мынаны жаап бүтүрүп алайлы деп ниет кылып, ушу айрапияны ушул жерде окуйбуз, немени ушул жерде өткүзөбүз деп ниет кылып, срочно бүтүрөбүз деп калган үчүн бүтүрүп алдык эле да. Эми, иншалла, ошо туалетке ошо бир 25 000ге жакындай ушундай кетип калат да, примерге, ошо немелер менен болгон болсо. А суубуз мына жакын, мына ушул жерден эле, мына жерден эле алабыз, жерден, ушул жерден жаныбыздан шланга кеткен, ошондон эле тартып алабыз, иншалла. Ошол ал жака кичине эле акча кетет, ал жакта эсептештирсек, ушу туалет менен ушул мына ушубак сырттарын бүтүрсөк, анан мына фронтон жабылыш керек. Фронтон жабылып, фронтонго кичине расход керек агайым. Азыр акчалар точный калбады. Анан ич жактар, ошо ич жактары бүттү, ушул фронтон менен ушул жерлер калды да, калган жери бүттү, иншалла.